Абышка кемпирдин мышыгы. Илгери өткөн заманда абышка кемпир жашаптыр. Алардын бир уйу, бир өгүзү, бир корозу жана бир мышыгы болуптур. Уюн саап ичип, мышыгы болсо үйгө чычкан жолотпой, короз болсо эртең менен эрте ойготчу экен. Бир күнү өгүзүнө жүк артып жайлоого көчүп жөнөшөт. Короз менен мышыкты баштыкка салып тигип коюшат. Мышык салынган куржун жөн отурбаган мышыктын айынан сөгүлүп, мышык түшүп калат. Мышык байланган баштыктан чыкканча көч узап караңгы кирип кетет. Эптеп баштыктан чыккан мышык ошол жерге түнөп калат. Эртең менен турса ачка, чычкан таап жеш үчүн жанындагы токойго кирет. Алыстан куйругун булактатып келе жаткан түлкүнү көрөт. Мышык мындай жаныбарды биринчи көрүшү. Коркконун билгизбей талдын башына чыгып алып, эс алып жаткандай түр көргөзүп бутакка отурат. Аңгыча кыймылдаган жердеги жалбырактын арасынан чычканды көрүп калат. Ачка турган мышык түлкү жакындаганча талдан түшүп, чычканды илип алып, талга кайра чыкканга үлгүрөт да аны жей баштайт. Аны алыстан байкаган түлкү мындай жаныбарды эч качан көргөн жок элем. Ушунча да шамдагай болобу? Талга оп-оңой чыкканына өтө таң калды. Бирок түлкү дагы сыр билгизбей, коркпогон түр көргөзүп жанына келди. Бакка жөлөнүп, "Сиз ким болосуз? Канча жыл ушул токойдо жашап, сизди бир да жолу көрбөптүрмүн", деди түлкү. Мышык бети башын тырыштырып, жүнүн үрпөйтүп, эки жолу мыйоолоп, "Мени бул жакка токойдогу жаныбарларга баш көз болосуң", деп жөнөтүштү. Анткени мен жерде да, тоодо да, талда да жакшы жүрө алам. Ал түгүл адамдардан да коркпой үйүндө жүрө берем. Оозун ачып таң калган түлкү бүт токойдун жаныбарларына жар салды. "Биздин токойго жаңы жаныбар башчы келиптир. Жерде да, талдын башында да, ал түгүл адамдардан да коркпой үйүндө жүрө берет экен. Аны уккан токойдун жаныбарлары качан, кантип таанышсак болот дешип чурулдашты. Түлкү: "Алды менен чоңураак эмеспи, аюу менен карышкыр таанышсын. Кур кол келбей бир чоң жандык тапкыла", деп буйруду. Аюу менен карышкыр экөө издеп жүрүп баягы абышка кемпирдин короосунан түн жамынып өгүзүн уурдап, жетелеп чыгышты. Этин жылуулай жесин деп, тирүүлөй алып барганды туура көрүштү. Түлкү, аюу, карышкыр үчөө уурдалган өгүздү алып мышык отурган талга келишет. Жакындап калган кезде мышык дагы жалбырактын арасынан чычкан көрүп, секирип түшүп, аны тигилердин көзүнчө илип алып, кайра талга чыгып кеткенге үлгүрөт. Өгүздү тааныган мышык талдан түшүп, өгүзгө секирип чыгып отуруп алат да абышка кемпирдин үйүн көздөй жөнөйт. Түлкү, карышкыр, аюу эмне болгонун түшүнүшпөй, корккондорунан үчөө үч жакка качып кетишет. Абышка кемпир өгүзү мышыгын таап келгенине кубанышып, мурдакысындай жашап калышат. Жомоктун аягы.